Ассалому алейкум, биздин каналдын көрүүчүлөр жана катталуучулары, достор! Бүгүн 8-ноябрь 2023-жыл. Ноокаттагы сиздерге ушул валюта курс боюнча тааныштырабыз. Бир эле ушул Дос КРД банк менен Капитал банк иштеп атат, калган банктар иштебей атат. Буюрса, эртеңден баштап иштейт экен. Саат 10дан 37 өттү, туугандар. Курс кандай болуп калды, андыктан чогуу көрөбүз, достор. Лайктан басып, комментарий жазып коюңуздар. Дос КРД банкта 0950 экен, күндөгүдөй эле 89,32 доллар, ал эми евро 95,20. Обменщиктерде 0940 экен, туугандар. Бир оңолду. Бул Капитал банкта 0950 экен, бул жерде дагы доллар 89,30, ал эми евро 95,00. Буюрса, көтөрүлүп калат деген ниеттердебиз, иншалла. Эртеңден баштап, буюрса, эртең 9-ноябрдан баштап берки банктар дагы иштеп баштайт экен. Достор менен бөлүшүп, лайк, комментарий жазып коюңуздар, ой пикир калтырып.